Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу достор! Эми биздикилерди баягы сындатып койсо, биздикилерди жанагындай кылып, мындай бир хейт деп коет экен, ушундай хейт кылып туруп койсо го жакшы. Бирөөгө мындай акыл айтканды абдан жакшы көрүшөт. Ошондуктан, достор, кечегинде бир жаман айтсам, бул бизнес эмес, сен эмнеге бурмалап атасың дегендей кылып атышат да. Кандайча бизнес эмес? Бул жеке ишкерликтин баардыгы бизнес: аптекасы болобу, дары дармек саткан, мындай кылып туруп таксопарк ачып, таксопарк иштетеби, өзүнүн окуп, врачтык кылып, анан ошол жерде медицина ачып, бир жерде оорукана ачып, ошол жерде дарылайбы, баардыгы бизнес, достор. Мен ошентип түшүнөм. Жеке ишкерлик кылып атабы, өзүнүн тажрыйбасын менен жумуш кылып аткан болсо дагы, жөн эле массаж кылып аткан болсо дагы, жөн эле укол сайып аткан болсо дагы, бул баардыгы бизнес да. Хиджама акча табуу болуп атпайбы, достор. Акча табуу нерсе баардыгы бизнес болуп эсептелет. Бизнес жөн эле бир мындай бир курулуш тармагын куруп койгон, бул бизнес деп, мындай бир дагы кандай десем, дагы эмнелер бар, мындай соода сатыкты бизнес деп, анан ошого эле бир эки нерсе менен, үч төрт нерсе менен эле бүтүрүп коюшат да адамдарчы. Жок, бул акча таап аткан ар бир нерсең бул бизнес да. Бул только бирөөнүн колунда иштебесең, айлык маянага иштебесең, өзүң бир жеке ишкерлик кылып атсаң, момундай болгон бир таспилерди сатып атсаң деле, бул бизнес. Өзүң окуп, өзүң тажрыйбаң менен массажды үйрөнүп, мынандай дарылаганды үйрөнүп, баардыгын кылсаң, бул бизнес. Башында эми Алланын ыраазычылыгы үчүн дарылоо дейт, бирок аркасында баары бизнес турат да, достор. Ушул нерсени түшүнүп алышыбыз керек. Ошон үчүн мындай бир нерсени айтканда дагы ойлонуп айткан бул жакшы болот, достор. Акча табуунун кандай түрү болбосун, баардыгы бизнес. Кичи жана чоң жана орто бизнес деп коет, эң баштапкы бизнес деп коет мисалычы. Ошондуктан, достор, менин оюм ушундай. Силер кандай ойлойсуңар? Комментарийге жазгыла. Бизнес бул эмне негизи? Бизнес кайсыл ишти кылсаң, бул бизнеске кирет, кайсыл ишти кылсаң, бизнеске кирбейт? Бул хиджама бизнеспи же бизнес эмеспи, достор? Ушуну оюңарды жазып кеткиле, комментарийге жазып кеткиле, бөлүшүп. Так что давайте, достор, ассаламу алейкум, тынч болгула.